Муктар Өмүракунов менен 2009-жылы Тюмень областында диаспораны ачып келип, ушул жерде таанышып, ушул киши менен аябай маектешип, кийинки диаспоранын пландарын айтып, Замандаш ассоциациясынын кандай максаты, элге кандай жардам берерин, ошолордун баардыгын кеңешип, сүйлөшүп, көп опыттарды алып кеттим эле. Ошондон 2009дан тарта ал киши менен тыгыз иштешип, ошонун берген жакшы кеңештерин колдонуп, биздин Түмендеги биримдик диаспорасы тез эле мындай бутуна тургандай болду. Ал киши ушунчалык аман болгондо, тирүү болгондо, ушунчалык анын коомдо орду бар киши эле.